Алыңыздар, замандаштар, Каракол шаары, Торгоев көчөсү, Нур Эльтурдун маңдайы. Мына, курсы английского языка, стопроцентные интерактивные курсы, бесплатная учеба в Европе, все факультеты, подготовка к FLEX дейт. Мына, достор, могу FLEX дегениңер эмне деп сурасаңар, жана көбүнчө мектеп окуучулары Америкага жанакындай бир жылга, 2 жылга окууга кетип атпайбы элдердики. Анан элдин балдары эле кантип Америкага кетет деп сурайсыңар го. Мына, ошол FLEX ти тапшырыш керек. Ошол жерден өткөндөн кийин анан силердин балаңарды Америкага бир жыл же 2 жылга окууга алып кетишет. Мына, бул eSpace англис тили окутуу борбору. Мунун ичинде жалаң гана англис тилинде сүйлөшүшөт. Мына биякта бүт сертификаттар бар, оюн зоок. Yes, тауш, тауш, тауш. Мына, көрдүңөрбү, бүт англисче сүйлөшүп атышат. Мынакей, ошо айта кетчү нерсе, мына, сентябрдан баштап бияка курска жазылуу акциясы башталыптыр, достор. Сентябрдан баштасаңар, окуучуларга, студенттерге 3000 сом эмес, 2500 сом болот экен. Мына, бул жерде сонун. If I say touch your nose, then you have to touch your nose, right? If you do it wrong, then you're out of the game. Understand? Yes. Let's go. Simon says touch your shoulders. Мынакей, ушундай жалаң гана англис тилинде окутушат. Мына жакта окуучулардын локациялары бар. Бияка келип ойносоңор болот, окусаңар болот. Мына жакта, мына, чай, кофе, ушул баардыгы, мынакей, силерге шарт жакшы түзүлгөн, достор. eSpace ке келиңиздер, окуңуздар. Мен описанияга телефон номерин жазам, өздөрүнүн аккаунтун да белгилейм. Англис тилди кайдан мыкты үйрөндүң деп сурагандарга мен ушул eSpace ти сунуштайм.